Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар, интернет колдонуучулар, биздин көрүүчүлөр. Мен бүгүн сиздерге мына ушул бензиндин баасы жөнүндө кеп курайын деп турам. Анткени акыркы убактарда бензиндин баасы мындай билинбей 50 тыйындан, 1 сомдон, 2 сомдон кошулуп атып, мына баштапкы 92 АИ-92 маркасындагы бензиндин мурунку баасы 32 сом, 33 сом болгон болсо, мына бүгүнкү күндө көрүп турасыздар, 92 маркасындагы бензиндин баасы 66 сом 90 тыйын, же болбосо 10 тыйыны кем 67 сом болуп турат. 95 маркадагы бензин болсо 68 сом 90 тыйын, бул эсепте 69 сом. 92 евро GX деген баягы өзгөчө моделдегиси болсо 67 сом 70 тыйын. Солярка 65 сом эсепте, газ 34 сом 80 тыйын. Эми айтайын дегеним, сиз комментарийге жазып калтырыңыз, Кыргызстандын кайсыл облусунда, кайсыл шаарында же кайсыл районунда, айылында жашайсыз жана сиз жашаган жерде канча сом АИ-92 жана соляркадан дизелдик отундун баасы. Ошондой эле Россиядагы мекендештер, сиздерде канча сом, кайсыл мамлекеттен көрүп аткан болсоңуздар, кайсыл жерде сиз колдонгон бензиндин баасы канча сом, мына ошол нерсени комментарийге жазсаңыздар, биз ошого карап талкуулайлы. Айтайын дегеним, бензиндин баасы ушинтип кымбаттай берсе, биз кандай десем, каалайбызбы, каалабайбызбы, транспорт менен жүргөнгө аргасызбыз. Көпчүлүк акчабыздын көпчүлүк бөлүгү мына ушул бензинге кетип атат. Мурда 1000 сом менен барган жерге азыр 2000 сом менен барып атабыз мындай чыкканда. Менин айтайын дегеним, балким ушул электромобилдерге өтүүнүн мезгили келди окшойт. Кыргызстанда дагы мына мен жакшы билесиздер, электромобилдер боюнча көп маалыматтарды чыгарганга аракет кылып атам. Айыл банк, РСК банк аркылуу, Керемет банк аркылуу ушул электромобилдерди лизингке дагы берип атат. Балким ушул бензин менен жүрө турган, күйүүчү май менен жүрө турган унаадан баш тартып эле баарыбыз жапырт электромобилге өтсөк, балким электромобиль Кыргызстанда да көбөймөк. Көбөйгөндөн кийин алып келген компаниялардын арасында атаандаштык күчөп, ушул атаандаштыктын эсебинен балким электромобилдер арзандамак. Кытайдан алабызбы, Япониядан алабызбы, Америкадан Тесла алып келебизби? Эң башкысы, бизде Кыргызстанда электр энергиясы өзүбүздөн өнөт. Нефти жок албетте, бизде газ жок, бирок электр энергиясы бизде кеңири. Ошондуктан мен ойлойюн деген, айтайын дегеним, бүгүн 1 литр бензинди 67 сомдон куюп атабыз. А электромобиль ала турган болсок, мен ойлойм, абдан үнөмдүү болмок капчыкка дагы. Эң башкысы, электромобиль көбөйө турган болсо, бизге экологиябызга дагы жакшы болмок. Унаабыз, мисалы үчүн, бензин менен жүрө турган унааларда 3000'den ашык деталь болсо, көпчүлүк детальдары бузулат. Ошол эле бензин насос, бензин фильтр, свича дегендери бар. Май алмаштырабыз. А электромобилдерде андай маселе жок. Ну, болгону канча бир 10 жыл жүргөндөн кийин балким иондук батарейкаларын алмаштыруу гана чыгымдары болбосо, бензин менен жүрө турган унаага салыштырмалуу электромобилдин мындайча айтканда чыгымдары аз. Сунуш күтөм сиздерден дагы. Балким баарыбыз электромобилдерге өтөрүбүз. Ким кайсы электромобилди жакшы деп эсептейт? Япониянын Nissan'ыбы, же ошол эле Япониянын Honda'сыбы, же Кытайдын Beik фирмасыныкыбы, же ошол эле АКШнын Elon Musk'тын Tesla'сын айдаган жакшыбы? Бүгүнкү күндө электромобилдин баалары 10000 доллардын нары, 10000 доллардан башталат. Ошондуктан сиздер бензиндин баасын жазыңыздар жана электромобилди көбөйтүүгө көз карашыңыздар кандай, мына ошону дагы комментарийге калтырсаңыздар болот. Менимче Бишкекте Ошко салыштырмалуу бензиндин баасы бир аз арзаныраак болсо керек. Сөзсүз түрдө комментарийге калтырыңыздар.